ar bir cıl, müvettetin öz iş çaraları cana, memleketin meseleleri boyunca, yıl aralık temalar boyunca iş çaralar görüp çatadı. Bu cıldın ayağına gelgenimizde bir 10-12 gün kalan vakitte dahi manevi iş çaralarımız var. Bunların birisi de bugünkü iş çarabız. Bu iş çarağı uyuşturgan, bizge bu fikri bizmenle bölüşüp iş çarağı uyuşturgan Kırgız Respublikası'nın İmam Fondu'nun başçılığına Samagan bir tokadımıza cana ana cardan bergen her bir mekemege katışıp bu iş çarağa salım koşkun Jogorku Keneşimizge cana Kırgız Respublikası'nın dini işler başkanlığının başçılığına Zahir Bek Murza'ya, bizim dostumuza büt emgeki bol konularga çın dilimde rahmet aytam. Bugünkü iş çarağın teması dahi öte malulu. Urmatlı konuktor 1980 yılların ayağından başlar bu kaçıyın tasırı ardayım ulangan bu alanda şu meselesinde çünkü ekonomikal meseleler emez başka tarmaklar dahi var. Albette alanda şu prosesinin ekonomikal üstündüğü tahsilleri öte kök. Bugünkü düğünüde ekonomikalık meselelerde alanda şu bol bosu bol bosu. Desek alanda şunun bize hiçbir manisi yok. Bu sözün manisi yok. Yok bu ceki ekonomik kalıp mesele bol boy. Başka meseleler de madani meseleler de dahi alanda şunun çoğun tasırları var. Bilim bölü işlerinde, ilim izüldü işlerinde dahi alanda şu prosesinin ötür tasırları var. Bu tasırların albette cakşıcakları var, camacakları var. Bunları dahi cakşı karap görüp üstünde işteş gerek. Республикалык билими симпозиумдун катышуучулары, урматтуу Иман фондусу, билим берүү министрлигинин өкүлдөрү. Бүгүн мына сиздердин ибаратта жакшы иш-чара өтүп атат. Жаштарга, жаштардын саясатына, жаштардын келечегине арналган жакшы иш-чара, симпозиум. Статистикага кайрылсак, Кыргызстандын жаштарынын Кыргызстандын халкынын 28% бул жаштар түзөт. Кыргызстандын ичинде 14 жаштан 28 жашка чейинкилер бул жаштар деп кабыл алынган. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши 2009 жылы мамлекеттик жаштар саясатынын негиздери мыйзамын кабыл алган. Бул мыйзам ошол жалпы жаштардын жаштарга укуктук, социалдык, саясий жана башка шарттарды түзүүнү мүмкүнчүлүгүн кеңейтүүгө бир өбөлгө болгон мыйзам деп эсептейм. Мындан тышкары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2017-20 жылдарга жаштар саясатын өнүктүрүү атайын программасы кабыл алынган. Бул программадагы улуттук стратегиянын туруктуу өнүгүүсүнө кирген. Мына заманбап өнүгүүдөгү жаштардын ролу деп атабыз. Кыргыз Республикасы жаш мамлекет. Жаш мамлекет дегенде биз көбүнчө эгемендүүлүктүн 28 жыл болду, ошон үчүн биз жакында алдык жаш деп ойлойбуз. Жок. Жаш мамлекет дегенде Кыргызстанда жалпы калктын төрөлүү боюнча, жаштардын өсүшү боюнча биз башка өлкөлөрдөн айырмаланып, жаштар көп мамлекетпиз. Демек, жаштары көп мамлекет бул келечеги бар мамлекет. Дүйнөдө көптөгөн мамлекеттер бүгүн демографиялык жактан төрөлүү боюнча карыган мамлекеттерге айлангандагы мамлекеттер бар. Бул көбүнчө бүгүн Европада, Америкада
Ошол эле дүңгүрө өсүткөн Скандинавия өлкөлөрүндө, Япония бүгүнкү күндө кары бараткан өлкөлөргө кирет. Ал эми биз бүгүн жаш өнүгүп аткан мамлекетке киребиз. Демек биздин негизги максатыбыз бүгүн жаштарга туура жана сапаттуу билим берүү. Эл аралык стандарттарга негизделген билим берүүнү сапатын көтөрсөк, дүйнөлүк конкуренцияга чыдамкай, жогоруда урматтуу Себахатин Балжы мырза аябай аламдашуу боюнча токтолуп кетти. Бүгүн дүйнө жүзү бир мындай бир чоң бир уюм организацияга айланып атат. Бүгүн мен жогорку окуу жайды бүтүп Кыргызстанда эле же болбосо Бишкекте же Нарында Ош деле иштейм деген мурдагыдай түшүнүктөр, баалыктар өзгөрдү. Бүгүн сапаттуу билим, мыкты адис болсоңуз сиздер дүйнөнүн кайсыл бурчунда болсо дагы эмгектенип өзүңөрдүн мамлекетиңерге кызмат кылсаңыздар болот. Практика жагы менен кандай шайкеш болот? Бирок мен ушул билим тармагында иштегенден кийин ушу этап боюнча ушу илимий эмнеден башталат, тарыхчы катары бир айтып берейин дедим элем. Мынакей мектепке чейинки билим берүү тармагы, бул да илимий жагынан изилдесе болот. Аталышы ушу Кыргыз Республикасы деп аткандан кийин Кыргызда тарыхта бала өмүр бою ушу жазуу жок болгондо дагы боз үйдөн тарбияланып, атанын үй жайы мынакей оң жагында болсо, сол жагында апаныкы болсо, боз үйдүн ичинен бири бирине санжыран айтып атып эле ошонун баары эсинде калчу тарыхчыда. Экинчиден айтып кетсем, бүгүн мынакей дагы бир чоң маселе болуп атат. Биз айтып атабыз, бүгүн 27% бала бакча менен камсыз кылып атабыз. Ошондуктан илимий жагына бурганда бир дагы багыттагы мынакей бир темабыз бар деп атабыз. Мектепке чейин келсек, Кыргызстан боюнча 2265 мектепти алабыз, 1,5 миллион окуучубуз бар деп. Муну менен сравнительный анализ кылганда 165 000 студентибиз бар, миллиондон ашык окуучубуз бар. Ошондуктан айтып атабыз, ушу 16% жогорку окуу жайга контракт түзүндө өтүп атышат, калганы бюджетке, калганы контрактта окуп атат деп. Эми мунун сапаты кандай болот деген ойдобуз. Биздин өз негизи университетте жүргөндө ушундай планыбыз бар эле. Себеби Кыргызстанда айрыкча жаштардын илимий изилдөөсүнө көп көңүл бурбай келет. Университеттер өзүнүн деңгээлинде бир симпозиум, конференцияларды уюштурат. Жана уюштурулган конференцияларга жол акысын, жатаканасын мисалы үчүн төлөп бергенге гана мүмкүнчүлүгү жетет да. Ал эми кайсыл бир темада изилдөө кылып, проекттерди финансирлөө маселесинде бизде кемчиликтер, көйгөйлөр көп. Ошондуктан биз ушуну кандай донорлорду таап, көбүнчө эле популисттик үстүртөн изилдөө жана үстүртөн ой пикир айтуудан өтүп, ар бир нерсени фундаменталдуу изилдөө, билимий негизде баа берүүгө биз качан мүмкүнчүлүк түзөбүз деген ойлорубуз бар болчу. Азыр мына урматтуу Кадирбек Исаков дагы министр болуп келди, бир канча мүмкүнчүлүктөр бар деп ойлойм. Мен дагы андан бир канча ай мурда эле бул Иман фондуна төрага болуп келдим. Мен дагы бул мүмкүнчүлүктөрдү ушул багытта колдонолу деген максатта иш чараларыбызды түздүк. Ал эми Кыргыз Түрк Манас университети боюнча мен айрыкча ыраазычылык билдирип келем. Мүмкүн Кыргызстанда чындыгында чет өлкөдөн жардам алынган университеттер бул багытта жакшы иштер алып барып атат. Ал эми Кыргыз Түрк Манас университети айрыкча илимий изилдөөдө, эл аралык илимий конференцияларды уюштурууда өзгөчө орунга ээ Кыргызстанда. Мүмкүн биз үлгү ала турган себептер бар, мүмкүн чогуу иштешип пайдалана турган мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондуктан биздин дагы министр Исаковдун да сүйлөшкөндө биринчи ушундай эл аралык деп атоого деле, эл аралык кылыш үчүн 5 мамлекеттин өкүлдөрдү табууга деле мүмкүнчүлүгүбүз бар болчу. Биз бирок атайын республикалык симпозиум деп туруп, биздин Кыргыз Республикасынын жарандарын, студенттерди колдоо максатында симпозиум өткөзөлү деп биз республикалык деп айттык. Менин бул темадагы депутатым эл аралык студенттерин Кыргызстанда азыркы акыбалы маселелер боюнча болуп, Кыргызстан үчүн эл аралык студенттердин санын көбөйтүш албетте керек. Бүт мамлекеттерде
İdaralık dengelde bilim bölüde studentlerin sanını görtüşü desek bir manide bu bilim bölü eksportu boyutu. Bunu da oynamış gerek. Sözsüz bir memleketin üniversitelerine el aralık dengelde studentleri kabul alıyor için üniversitelerinin sapatının el aralık dengelde boruş gerek. Emni için başka sebeplerin bir başka memleketten student bir bürosundan ayrılıp elinden, memleketinden ayrılıp başka memlekete gelsin, çoğun akça karşılasın. Bunun sebebi onun anın geleceği için Alcer'de ümit varca yok mu? Ümit var, borgunda gelir. Ümit bol olsa hiç kim gelmeydi.